Өмүрбек мырза мүмкүнчүлүгү чектелгенине карабай жаш балдар үчүн мектепте англис тилинен сабак берип келген. Бул тилдеги окуу куралдары заман талабына жооп бербегендиктен жаңы китеп чыгарган. Учурда видео продакшн жаатында билим алып жаткан учуру. Өмүрбек байке, эң эле биринчи могу китебиңиз жөнүндө айтып бербейсизби? Муну качан чыгардыңыз? Деги эле ушул англис тил мугалимин аяктагансыз, кесибиңиз боюнча? Ооба, кесип боюнча ошондо аяктагам. Мен бул китеп чыгарып калышымдын себеби ошо 2014-жылы окууну бүткөндөн кийин Таластагы Чалбар интернат деген балдар окуган жер бар. Мектеп. Ошол жерде мугалим болуп баштагам да. Анан буну жазып калышымдын себеби ошо 3-класстарды берген. 3-класстарды эң башынан баштап алифбени үйрөткөндөй кылып үйрөтүш кыйын болду да. Анан мен өзүм дагы жаңы мугалим болгондуктан оор болду. Анан отуруп ошо балдардын окуп кетишин жеңилдетүү үчүн ушул пропись жагын ойлонуштурдум да биринчичи. Могу сиздерге көрсөтөйүн азыр. Мындай ар бир тамгаларды жасап тургандай кылып пропистерди көрсөттүм да. Сиз ушул учурда Таласта болчусуз, Ооба, Таласта болчумун. Анан ушинтип отуруп, чыгармачылык деген ушундай экен. Ар бир нерсени ойлоп отуруп, анан арт артынан эле ойлор кошулуп, идеялар өрчүп, анан ушундай ар бир бетке өзүнчө эле бирден тамгаларды коюп, анан раскраскасы менен мындай боей турган словосочетание деп коет. Ошондойлор менен дагы жазып когостолук да. Буну өзүм дизайнын дагы өзүм кылдым. Компьютер менен отуруп ушунун баарын кылганга негизи 3 жыл убакыт кетти да. Анан бул китеп өзү 3-4 бөлүктөн турат. Ошо эң биринчи тамгаларды үйрөнүү боюнча, жана ошо тамгалардын айтылышын үйрөнүү боюнча. Андан кийинки мынакей бул жерде тамгалар бүткөндөн кийин бир эле китепте 4 бөлүк. Бир эле китепте 4 бөлүк. Тамгалар бүткөндөн кийин азыр Тексттерге таштайт. бул жерден эң аягында кайра бир тамгалар, 2 тамга бириккенде кандай болуп окулат дегенде Жалпы тамгалардын айкалыштарын дагы көрсөтүп кетет да. Андан мындан кийин уже балдар окуганды үйрөнүп калышат да. Анан энциклопедия сыяктуу бөлүгү да булчу. Кроссворддор турат. Бул жаңы эме сүрөттөрдү карап, номерлер боюнча кроссвордко жазат да. Бул жагы болсо ошол бияктан 3 сөз алынат дагы, анан бияка энциклопедияда болуп берилген да. Ошол жөнүндө, Кыскача окушат балдарчы. Уже окуу жагынан да эме болот да. Анан бул китепти колдонуп балдар окушту, анан сиз күткөн жыйынтыктарды бердиби балдар? Тез эле үйрөнүп кетиштиби? Жок, тилекке каршы мындай болду. Мен бул китепти чыгарып, уже чыгарганга даярданып калганда, ал жактан кетип калдым да. Анан өзүмдүн окуучуларым муну колдоно албай калды. Бирок бир аз каражат таап, ошо 5 дана кылып чыгарып көрдүм. Мындай сатып көрдүм. Жакшы эле кабыл алышты. Алгандар болду. Анан ушул 2 иштеп калды да. Ошондо бул башталгыч класстар болгондо 1-4-класска чейинкилер үчүн, Бирден башталса болот. 5-6 жаштан баштай берет да. Мына краскаларды, сүрөттөрдү колдонгон себеби кичине балдардын психологиясы ушундай. Сүрөттүү нерселерди жакшы көрөт да. Кабыл алуусу да жакшы болот, эске тутуусу дагы. Өзүңүз таластыксызбы? Өзүм Таластан болом. Талас районунун Кумарык айылында төрөлүп өскөм. Ошол жакта мектепке баргам. Андан кийин Талас мамлекеттик университетинин алдында гуманитардык факультетинде именно английский жагын окуп бүттүм. Ошо мугалимдик кесиптечи. Анан ошол мугалим болуп 4 жыл иштедим. 4 жыл иштегенден кийин ошо өзүм койгон максатыма жеттим десем болот. Анткени мен ойлогом ошо бир нерсе жасап чыгам депчи. Өзүмдүн максатыма жетип, анан
Бишкекке келип бул китепти чыгарып, мындай өзгөртүп көрүүнү чечтим. Анан кийинчерээк эле коронавирус чыгып калды. Ал убакта уже мен бөлөк жумушта иштеп аткам. Анан коронавирус болгондон кийин биз иштеп аткан компаниябыз мындай жабылышка туура келип калды да, анан жабылып калды. Анан ошондон бери азыр мындай эле окуулар менен интернет аркылуу отурам да. Сиздин ошо төрөлгөндө эле мүмкүнчүлүгүңүз чектелген, Төрөлгөндөн баштап эле врачтар ошондой диагноз чыгаптыр. Мен диагнозумду ДЦП деп коет. Детский церебральный паралич деп айтылат да. Мунун дагы ар кандай түрлөрү бар ошо. Меники ушундай бут жактан да. Баягы ушундай китеп чыгарып, окуп, ошол учурларда баягы кыйналган жоксузбу ден соолугуңузга байланыштуу? Албетте кыйынчылыктар болот. Көбүнесе бала кезде көп болот да. Бала кыял болосуң, анан дени карын соо балдар менен тең тайлашып ойногуң келет, бирок мүмкүнчүлүк ден соолукка жол бербейт көп учурда. Ошол себептен кыйналган учурларым көп болгон. Убакыттын өтүшү менен мындай чоңдордун жашоосуна аралашуу да оор болот негизичи. Мындай мени кандай кабыл алат, мен айлана чөйрөм кандай болот деген ойлор болуп турат да. Азыр деле. Азыр көп болбойт, анткени азыр уже билем да. Көнүп калсаңыз. Көнүп калгам, эметпейм деле. Просто кээ бир учурларда эл ар кандай да. Ар түрдүү элдер болот, ар кандай суроолорду күтсө болот. Бирок мындай билем да элдердичи. Бирок азыр кабыл алып калышты окшойт да, баардыгы эле. Албетте. Жакшы эле маанайда кабыл алышат. Анан бул китебиңиздин ушул 2 эле даана калды, жалпы канчасын саттыңыз? Жалпы ошо каражатка байланыштуу чакан эле чыгаргам, 500 даана калчу. Ушул 2 эле калды. Өзүмө белек мындай эстелик катары алып койгом. Дагы чыгарайын деп ойлоп атасызбы? Муну атайын буюрса. магазиндерге коесузбу? Же өзүңүзгө келип буйрутма кылып алып кетиш керекпи? Башында мен мындай эле өзүм чыгарып, өзүм эле саттым. Анан эми баягы көп кишилер билбейт мунучу. Муга бир рекламалык жол менен дагы ошо азыр таргетолог деп Инстаграм аркылуу мындай соцсеттер аркылуу таратыш керек болуп атат да, элдер тааныш үчүнчү. Эгер ошондой болуп калса, анда магазиндерге койсо болот да. Андай деңгээлге чейин мен өзүм эле сатам го эгер чыгарсам. Муну чыгарыштын дагы эми баардыгынын баасы өсүп атпайбы? Азыр мунун да баасы өсүп кетиптир. 200 миң деп да. 1000 штук чыгарганга. Сизге жардам бергендер болсо керек, буга чейинки чыгарганыңызга? Бун текстовый жагынан ошо американецтер өздөрү жардам беришти. Сени эметели, колдойлу депчи. Анан финансылык жагынан өзүм эметтим, аракет кылдым. Тигилер ошо редактирование жагынан оңдоп беришти кээ бир каталарын. Ошол бул өзү китеп 2018-жылы чыккан да. Бул китептин өзгөчөлүгү кыргызча да. Именно ошо айыл жергесиндегилер окуп алса да болот да. Кыргызча, англисче. Кыргызча көргөн жокмун. Жок, баш жагында. Мисалы мондай нерселер кыргызча жазылган, окулуштар менен да. Кандай эмне тамга мисалы. Түзүлүштөрдүн баары ошондой да. Транскрипция. Оранж. Анан мага кызык болот да, анан эмнеге бул кесибиңиз менен иштебей атасыз? Кайра эмнеге чыгып кеттиңиз, кайра эмнеге киргениңиз келбей атабы же себеби эмнеде? Себеби мен ошо бир өзүм койгон максатыма жеттим. Мен бирок өмүр бою мугалим болом деген оюм жок болчу. Бирок ошо өзүм иштеген багытта бир жаңылык киргизейин деген ой менен ушу китепти түзүп, анан ошол максатка жеттим да.
Анан башка тараптарды да көрүп атам азыр. Эми кандай максатыңыз бар? Китепти бир максатыңызга жетипсиз, китеп чыгарып. Кийинки максаттарчы? Кийинки максаттар эми азыр мындай шартта, азыркыдай шартта бир белгилүү бир максатты айтыш да оор болуп калды. Балким кыялыңыз. Коронавирус дагы көп нерселерди өзгөртүп атпайбы? Кыялымда негизи бала кезимден эле чет өлкөгө бармын деп кыяллангам да. Ошол себеп менен дагы английскийге окуп калган бирден бир себеби ошол. Мүмкүн ошол максатыма же кыялымга жетерин мен үмүттөнөм да. Ошондо бир Англияга же Америка тарапка баргыңыз келет окшойт. Европа, Америка, англис тилдүү өлкөлөрдү барып бир көрүп келсем деген кыялым бар да кичинекейден. Бул жакта сиз жалгыз жашайт окшойсуз, Бул жакта жалгыз жашайм. Мен үй бүлөдө биз 4 тууганбыз. Эң кичүүсү болом. Жашым 30та. Менден башка 2 байкем бар, бир эжем бар. Алардын баардыгы үй жайлуу. Таласта турушат. Ушул жерден бир сурайынчы, анан сиз качан өзүнчө үй бүлө куруп, өзүнчө бир мамлекеттин башчысы болоюн деп атасыз? Бул жакшы суроо болду. Ошо мен дагы 30га чыгып калдым негизи. Мен ошол себептен дагы кызыгып атам да. Жашым 30га келип калгандыктан ушул вопрос, ушул суроону аябай ойлонуп жүрөм. Көп берип атышса керек менден Көп берип башкаларда. атат. Үйдөгүлөр, туугандар, жан тааныштар, достор. Кудай буйруса ошо үйлөнүш керек. Анан баягы көздөп жүргөн кызыңыз болсо керек. Же биздин көрүп жаткан көрүүчүлөрдүн арасынан бирөө жактырып калса мүмкүнчүлүгү барбы? Албетте баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ким билет, буйрук болуп калса, может. Бирок азыркы учурда жок, Азыркы учурда жок. Каарманыбыз барга шүгүр, жокко сабыр кылган кыздар жагарын. Бирок кыздар менен сүйлөшкөндө батирде жашарын. Ден соолугун айтса баш тартып кетишерин айтты. Өмүрбек байке, жаңы эле мен кирип келатканда ноутбугуңуз ачык болуп, ичинде ыр жазылып турган эле да, менимче сүйүү жөнүндө болуш керек эле. Ыр жазасызбы? Ооба, ыр жазуу кичинекей кезимден бери бар. Бала кезимден бери ыр жазыптарды жазып, бирок эч кимге окутчу эмесмин да. Кагаздарга жазып коюп эле анан бир жерге бекитип атып. Мындай. Көбүнчө сүйгөн кыздарга. Жок, кичинекей кезде сүйүү деле сезим болбойт. Баягы сөздөрдү окуп, уйкаштырып, эме кылып чыгасың да. Мен ойлойм ушу ырчылык, ыр жазуу талантына ушу талант десем болобу, эмне десем болот? Албетте талант да, буга дагы шык керек, талант керек. Ар бир эле адам жаза бербейт. Бизге да окуп бересиз да, Албетте. Сиз англисче дагы жазып ийбейсизби? Жок, англисче жазбайм. Тилдер өчүп калган ушундай да. Негизи тилдер ар кайсы элдердин тилдери өзүнчө бир өзгөчөлүк болгондуктан ыр жазуу дагы ошого байланыштуу да. Мындай тил билсең эле ошол тилде ыр жазып кете алам деген жаңылыштык болуп калат. Ошондуктан азынан. Жалпысынан акыркы учурларда чогултуп атасыз да, жалпысынан канчадай ырыңыз бар? 30тан. Көбүнчө кайсы тематикага байланыштуу? Ар тараптуу тематикалар бар. Каалоо бар, бирөөлөргө арноо бар. Мезгилге байланышкан ырлар бар. Баягы мектептеги балалык сүйүүлөр болот го. Сүйүүгө дагы бир барып келсеңиз керек да. Ырыңыз менен. Жок, ал. Жакшы суроо бердиң чоң ошол жерден. Эме да? Экинчи классыбызда окшойт. Ошо экинчи класста ошондо сен айткандай окуучулук
кичинекей кездеги сүйүүбүз болуп анан аябай бир сени биз жактырабыз депчи сумкасына салып анан Бул экинчи классыңызда жөнөкөй эле катты беле же ошондо эле ыр менен? жок, анда анчалык эмес болот. Ыр жасоо кийинчерээк башталды, бир 5-6 класстарда. Анан ошентип аябай бир кызыбызга ашык болуп анан азыркы убакытка чейин, азыркы мезгилге чейин келе баягы окуучулук күндөрдө эстегенде досум экөөбүз эстеп турабыз, билесиңби ушинтип жазганбыз депчи. Ошол негизи жакшы ушундай болуп турат. Эмеле эстей турган нерсе бар да. Анда эмесе ошо өзүм 30га чыкканыма байланыштуу, өзүм жаш куруума дагы арына ыр чыгаргам, анан сенге ошону окуп берип коеюн. Карып баратам деген сөздөр жокпу иши? Жок. Барбы унутуп койдум өзүм делечи. Окуп бере берейин. 30 жаш алыстан сапар улап келдиң мага. Амансыңбы, өмүрчеги жаш курагым. Айды айга, жылды жылга алмаштырып, алдымда сен кол алышып турасың. Балалыкта сезилчүсүң олуттуу, бирде сүрдүү, бирде сырдуу. Бирок азыр айтам сага 30 жаш, билбейм неге. Дал менде жүрөк жаш. Кээде менде сезим болот 18дей. Кетким келет эч нерсени көзгө илбей. Кыялымда эркин сезем өзүмдү. Мезгилдин агымына баш ийбей. Карачы, кыял сезим кандай шок. Бул экөөнө башкалардын теңи жок. А бирок мезгил убак өмүр деген, билесиң да баарыбызда чектелген. Ойго салдың мени кадыр коногум. Ошондо эмне таптым, эмнеге сени короттум. Ой жүгүртүп артка карап эстесем, өтүп кетет баары тегиз бир көз ирмем. О менин 30 жылдык өмүрүм, күндөрүм сенде калды миң түркүн. Кечир мени, кечир өзүң эгерде кээ бирлери көңүлүңө катуу тийсе. Кайда жүрөсүң беле? Та бириңиздин аты? Сен кайдасың? Сен кайдасың. Бул ошо жубай издөп ошо жубай издөө деп жазсам болобу, же ошо өз мындай көңүлүмө жаккан адамды күтүү десем болобу, айтор ошондой мындай мааниде чыгаргандырым да. Анда калчы. Сен кайдасың? Күтөм, издейм өзүңдү, сен кайдасың? Тапчы менин жүрөгүмдүн ачкычын. Көөдөнүмдө толуп кетти жан сырым, багым болсоң баарын сага айтайын. Жакшы сөздөр жаштык менен кетпесин, жалгыздыкты жандап жүрүп акыры. Жашып жүрөк өмүр өчүп өтпөсүн, көп ырларым эсин таппай өчпөсүн. Айтчы мага жок дегенде атыңды, ырсап менен көркөмдөйүн затыңды. Жамалыңдан нур чачырап тургандай, окугандар мээримиңе жылынчудай. Тамга менен тамшантайын өзүңө, көңүл толсун сага айтылган ар бир сөзгө. Көтөрөйүн көкөлөтүп көк асманга, калем менен канат байлап ак баракка. Тагдырыбыз табыштырса экөөбүздү, келечекти чогуу бирге түптөйлү. Турмушта тирек болуп бири-бирибизге, кол кармашып бирге өмүр сүрөлү. Сонун саптар экен. Баягы оюңузду, алдыдагы тилектериңиздин баардыгын ырга салып турбайсызбы? Ооба, ошентип жазгам. Анда сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалайлы. Буюрса алдыда дагы китептериңизди чыгарып алыңыз, муну менен эле токтоп калбаңыз. Ырларыңызды дагы биз ушундай китептин жүзүнөн, китептин бетинен көрөлү. Дагы бир жолу ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Ден соолуктуңуз, аман болуңуз, алдыдагы максаттарыңыз ишке ашсын. Бизге маек бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сиздерге да убакыт бөлүп келип берип, ушундай жакшы бир учур тартуулап бергениңиздерге чоң рахмат. Урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрөрмандары, эгерде сиздер дагы Өмүрбек Байкенин ушундай китебин өзүңүздүн инилериңизге, бөөктөрүңүзгө, балдарыңызга алып берем десеңиздер, байланышсаңыздар болот. Байланыш номерлерин экранга жазып коебуз. Ал эми сиздер болсо биздин каналыбызга азыр катталып, лайк басып жана комментарий жазганды унутпаңыздар.